Ruaha daryasının jeğin bul altın üygülü kanca muğundan beri bizden üyü büzdep keled. Biz alardı 10 yıldan beri tasmağa tartıp keldik. Jana alardın urpaqtarı tuuralu okumuştuuday okuyalardı bilebiz. Jönökei baladan hanışağa aylanışın. Прайдтын катал кыйынчылыктан чыгып кетүүсүнө Кожойкенин жардам бергени. Ажалдан качуу. Арстандардын династиясы. Улуттук парк Руаха. Танзания. Бул арстандар чочун аймакта. Аларды жетектеп турган картаң жана эң акылман арстан ургачысы. Анткени алардын аймагында дээрлик азык жок калган. Алар бул жака айла жоктон келди. Tamaktan olsu üçün algaç güçlü atandaşın cengişi gerek. Emi al, göp yıldar boyu anılı odan alğan tajribasın iş yüzünde aşırısı gerek. Arstandar 1300 kilogram salmaqtağı januar menen salgılaşuğa tura gelet. Akırı emne kılunu bir gana hanışa bilet. Al hareket kılusu gerek. Mından 10 yıl murun. Львенок. Бул жерде биздин ханышанын жети айлык кези. Ал Руаха дарыясынын жанындагы эң ыңгайлуу жайгашкан аймакты жетектеген үй бүлөдө туулган. Бул анын бир бактысы эле. Чоң проект. Мында бир нече ургаач арстандар күчүнө толуп турган убагы. Ошондой эле турмуштук тажрыйбага бай картаң ургаачылары. Лидердин курчоосунда биздин арстан бул шартта кантип аңчы болууну тез үйрөнмөк. Коңшулар жана зыян келтирбегендер менен ошондой эле кооптуулар менен дагы таанышабыз. Улуттук парк Руаха Танзаниянын чок ортосунда жайгашкан. Бул аймакта укмуштуудай ар түркүн жапайы жаныбарлар, Африкадагы арстандардын 10%. Бул жерде байырлашат. Бул районда эле бир нече проекттер жашайт. Бул аймак ар бир арстандын кыялы. Анткени суусун кандырганы улуттук парктын бардык жаныбарлары келет. Албетте, арстандардын сүйүктүү олжосу болгон буйволдор да бар. Алар келгенде 100 туяк келет. Буйволдор канчалык чаңкап турса да, сак жүргөнгө аракет кылат. Кичинекей мышыктары бакма энеси менен калды.
чоң буйволдор аларга чоң атаандаш дечи. Бирок жаштары да бар. Арстандар үйүрдү кылда тизилдеп, максатына жетүү үчүн алайыктуу болжону карап жатышат. Кармашуу байкаларлык толкундануу менен өтөт. Алар үчүн бул башаламандык жакшы мүмкүнчүлүк. Арстандар чеберчилик менен корпогун кармалашты. Жиндеген буйволдор өз токумун Eğer müyüsü menen kelseli, ölümgü duşar bolusu mümkün. Buyvoldor jekti baştan yetişüydü. Alar artka kaytçı da emes. Antkeni aman kalu maselesi de var. Бул күрөш кичинекей ханыша ээ жагалары менен жашынып турган жерге чейин барды. Ал этияттык менен качып кетти. Анын кичинекей агасы кайраттуу, коркунучтуу байкабай эле. Акыры бир буйволду прайд бөлүп калды. Бул жолу арстандарга ээлик жаралды. Кичинекей мышык канчалык эрте барса, ошончолук тамак көбүрөөк жейт. Бирок бир кичинекей мышыгы көрүнбөй эле, мүмкүн салгылаш учурунда адашып кеткендир. Энеси буйволдор кеткенче күтөт. Андан соң издөөгө жөнөйт. Арстандардын баары күркүрөп, жеңишин жарыялоодо. Балдардын бириси жоголуп кеткенин мышыктары байкабай эле. Жада калса анын эжеси эстеген да жок. Бүлөсү менен бейкапар ойноп жатат. Энеси кайтып келгенде баары белгилүү болду. Анткени баласы жарадар эле. Мүмкүн бул кичинекей мышык өзүнүн ышыктанган кайраттуулугуна ишенгендир. А балким тепсенди деп калгандыр. Кузгундар пайда боло баштады. Жарадар бала үчүн бул бийик Эверест тоосуна чыккандай эле. Эжеси дем күч берүүдө. Бүлөсү да жардам берүү үчүн шашып келди. Эгер бул кичинекей бала айыкпаса, Прайд аны таштап кетүүгө аргасыз. Thank you.
Бул балдар үчүн катуу сабак болду. Канчалаган муундары ушул аймакта жашап, аң улууга чыгып келген. Чоңойгуч акты бардыгын үйрөнүп жетишүүсү керек. Эч кимди аябаган дүйнө. Бул жерде алсыздарга орун жок. Бул ургаачыларына Прайдта коопсуздук бар дечи. Ошентсе да ал өз максатына жетүү үчүн күрөшүүсү керек. Дин Прайдты жетектөө үчүн таштай катуу мүнөзүнүн жардамы тиет. Арадан 3 жыл өттү. Аңчы. Үч жарым жылдан бери мурункудай эле мураскерлер өз аймагын жетектеп келет. Бул ургаачылары бой жетип калды. Ал дагы деле ойногонду жактырат. Бирок Прайдтын ургаачылары ага аң улуу искусствосун үйрөтүштү. Ал кантип команданын оюнчусу болуун үйрөндү. Арстандар балдарын социалдаштырган жалгыз чоң мышыктар болуп эсептелинет. Эми биздин ургаач арстандар күч кубатын сарптоо менен сарамжалдоонун ортосундагы деңгээлди түшүнүүсү керек. Арстандар алгач олжону жашылап изилдеп чыгып, алсыз чактарын эстеп калат. Айрым кол салуулар натыйжасыз экенин алдын ала түшүнүп билүүсү да керек. Жакын жерде алптардын үйүрү. Арстандар менен пилдер эски элдешкис душмандар. Күтүүсүздөн кагылышуу болуп кетерин арстандар жакшы билет. Жырткыч мүмкүнчүлүк болгон жерден пилдин баласын сүйрөп кетүүгө даяр. Бирок пилдер жырткычтардын жашоосунда алдаганча маанилүү ролду ойнойт. Пилдер чоң көлөмдүү өсүмдүктөр менен азыктанат. Жалбырагына жетүү үчүн бак таракты жыгат. Узун томшогу жана тиштердин жардамы менен кулатат. Чынында эле пилдер кыйратуучу күчкө кирет. Эгер пил болбогондо жайыттар да болмок эмес. Аттүгүл чөп жеген жандыктар келмек эмес. Чөп жегичтер болбосо эч кандай арстан да болмок эмес. Ошентсе да ач арстандын жүрөгүндө ыраазы болуу сезими жок кесе. Пилдер бул ландшафтты миң жылдар бою курган. Бирок учурда күтүүсүз күчтүн астында Руаханын климаты өзгөрүлдү.
kurgakçılık mezgili uzarıp, adamdın iş hareketinden ulam, Дария бир гыйла кургап калды. Өзгөрүү ушунчалык ыкчам жүрдү дейсиң. Айрым жаныбарлардын түрү бул жерде жашай албай калды. Бирок арстандар ыңгайлашканды жакшы билет. Ал эми бул жырткычтардын азыгы болгон буйволдор Руаханы таштап чыгып кетишти. Прайт ар бир мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай эле. Эгер арстандар биргеликте аңчылык кылса, ийгиликтерге жетүү мүмкүнчүлүгү чоң. Тажрыйбалуу ургаачы аңчы бутаны аныктады. Бирок жашырагы демилгени өз алгысы келди. Үмүтсүз убара болгон аракет. На равнине зебры легко убегут от хищника. Тала түздөгү зебралар жырткычтардан оңой эле качып кутулат. Прайттын улуулары эбак эле бул жерден аңуулашкан. Адырлуу жерге келгенде зебралардын ылдамдыгы азаят. Алар түзеле буктумага кабылышат. Жаңы чыккан аңылоочу олжону өлтүргөн жок. Бирок чабуулда маанилүү ролду ойноду. Эми бул ылайыкталган ыкманын бир бөлүгү болуп эсептелинет. Руаха дарыясындагы арстандардын прайты 16 чарчы километр аянтты көзөмөлдөп турат. Аймагындагы башка атаандаштары да аңчылык кылат. Прайттын эркектери өз бийлигин бекемдөө үчүн күрөшүүгө өттү. Алардын милдети чек араны айланып текшерүү жана чакырылбаган меймандарды кубалоо үчүн аймагын белгилөө. Кагылышуу байма-бай болуп турат. Бул жолу алар өз аймагын коргой алды, бирок бирөөсү жарадар. Прайтта эркектердин күчтүү байланышы кармап турат. Аларга тыгыз байланыштагы команданын бир бөлүгү болгон жагат. Ошондой эле билдени тезегине оонап жатканды жактырышат. Бул жыт аркылуу өзүнүн жытын жашырууга болот. Жаш ургаачы арстаны 4 жашта жана ал жүп ташууга даяр. Потенциалдуу өнөктөштөрү атайы берилген белги аркылуу сезишет. Ачысы даяр болгуча күтөт. Руахада чак түштө анык тозок. Уюкалаган күндүн ысыгы жырткычтарды көлөкө издөөгө мажбурлайт. Бираз да болсо тынчтык өкүм сүрөт. Феромондон аба коюланып,
Абак атмары дерлик кайнайт. Калың, саксайган жалдуу арстандар бул мелдештени жеңүүчүсү деп эсептейбер. Аймакка белгилерди коюу менен өз ээлигин бекемдейт. Ургачтынын тандоосу айдан ачык болду. Бейкапар уктап жаткан баланы ойготту. Бирок баланы жакында энелеш бир туугандарынын пайда болушу жаратын айыктырат. Чоң ургач арстандары жашоосу үчүн күнүгө эң аз дегенде 5 килограммга чейин эт жешет. Талап көп. Андыктан аң улугу ар дайым чыгуусу керек. Анын көзү суу кейгине түштү. Бүгүн кожойке жалгыз аң улайт. Калган аны карап турат. Адатта арстандар топ-тобу менен аңчылык кылат. Бул коопсуз жана натыйжалуу. Арстандын эжеси көмүскөдө калууну чечти. İş bütör menen başka arstandar şıralgıdan alıp kaluğa şaşıp barattı. Ağçı bölüşüğü kuanışta. Anın kadır barkı götürülüdü. Egesinde bölü, jana başka emileri deye koçu barı bul jeniştü jemişten oz deyişet. Дарияга буйволдордун чоң тобу келди. Бул азык бүт прайтка жетчүдөй. Ар бир арстан карды жарылгыча жейт. Бирок биздин ургачы эмнегедир 2 апта бою көрүнбөй эле. Ал бадалдардын арасында жашынган. Анткени ал 3 мышыкты жарык дүйнөгө алып келди. Алар алсыз жана көзү али ачыла элек. Ошондуктан ал балдарын бир нече жума жашырууга аргасыз. Жадагаса жакын келген уйволдор балдарына кооптуу. Ал сарсана. Бирок бирөөнү көрүп абдан сүйүндү. Бир турган эжеси. Ал балдар менен таанышкана келди. Эжесин өспүрүм балдары коштоп жүрдү. Эжесинде де бала бакча болот. Убакыттын өтүшү менен балдар прайттын бир бөлүгү болуп калат. Бирок баары акырындык менен.
Жаш эне ар дайым салгылашууга даяр. Коркунуч ар тараптан. Ан үстүндө прайптан алыстаган соң жардамга эч ким келбейт. Кийинки күнү ал кичинекей балдар менен алыс жакка аттанат. Эжесинин өспүрүм балдары өзүнүн чүрпүлөрү менен кылдап ойноосун көзөмөлдөп турат. Энеси катуу тартипке салып, алдыдагы оор жашоого тарбиялайт. İmam da canı misya. Bir neçe jumalık ajırımdan son, Kurayt menen kayra biri üyüge uakt geldi. Үй-бүлөдөгү өз кадыр баркын ырастаган соң, ал балдарын үйүр менен тааныштырууга алып келет. Арстандардын бирге өкүргөнү 8 километр алыстыкка чейин угулат. Бул аркылуу алар Прайттын чоңдук жана күчүн башка атаандаштарына таңазалайт. Биздин ургач арыстаны өзүнүн анык аңчы жана мыкты эне экенин далилдеди. Эми ал үй-бүлөдөгү ханша. Эми ал алган тажрыйбасын бул асыл династиянын жаш муундарына үйрөтүүсү керек. Азыркы учур. Ханша. Арадан 4 жыл өттү. Руаха дарыясынын жээгинде жаңы эне жетекчиси. Анын өң келбети күчү мурункудай эмес. Бирок ал лидер кожойкеси экенин эч ким тана албайт. Анын биринчи балдары жетилип, үй-бүлөнүн өзөгүн түздү. Прайт мурдагысындай эле дарыядагы бийликке эгедер. Бирок абал бир топ өзгөрүлдү. Атаандаштар менен байма-бай чыр-чатак болууда. Браконьерлерден жашынуу үмүтү менен паркка билдер көп келүүдө. Алар корккон жана ырайымсыз. Ошондой эле арстандардын жүргөнүнө даяр эмес. Анын үстүндө арстандар деле түз кагылыштан качууда. Ханыша тынчтыктын бузулуусун кечирбейт. Чоң мышыктар мүмкүнчүлүктү күтүп уктамыш болуп жатат. Руаха дарыясы бул жердеги жашоонун булагы болуп саналат. Бирок ханышанын бала кезиндегидей сууга мол эмес. Климат өзгөрүлгөн. Суунун көбү айыл чарбачылыгына жумшалууда. Жыйынтыгында дарыянын экосистемасынын деңгээли кыйроо алдында турат. Өмүр бою арстандар кантип аң болууну, күрөшүүнү,
кантип жашы эне болууну үйрөнгөн. Мунун баары прайдта жашап кетүүнүн зарыл бир жөндөмдөрү эле. Эми Руаха түп тамырынан өзгөрдү. Анын прайды мурункудай эмес. Кожейкенин кыздары күчтүү, эпчил аңчы. Бирок жаңы муун жок. Жана прайдтын саны кыскарууда. Азыр душар болгон мындай кыйынчылыктар алардын жашоосунда мурда жок эле. Жаңы келген эркектер таза кан болуп калат. Эркектер эс туруктуулукка коркунуч туудурганы менен, бирок бир чети прайдтын саны өсөт. Кең дарыя тартылып, эч качан агын сууларга айланган эмес. Билдер суу издеп, дарыянын жээгиндеги кургак жерлерди казууда. Көп жылдык тажрыйбасы менен суунун түбү каякта экенин билет. Алар казган кудуктар башка жаныбарларды куткарды. Эгер алар арстандар менен кармашкандан коркпосо эле. Прайд үчүн суунун жетишсиздиги жаман жышан, анткени буйволдор келбей калды. Бирин серин картаң буйволдор эле калды. Прайдта адашкан арстан өңдүү буйвол. Ал жалгыз, бирок багынгысы келбей эле. Анын калың териси арстандын тишинен да, тырмагынан да коргойт. Бүгүнкү түшкү тамакка буйвол буйрубады. Ханыша не деген оор күндөрдү башынан өткөзгөн. Азыр да кыйынчылыктарды жеңүүгө жардам берет. Жаш ургачылар эне болуусу үчүн жакшы азыктанышы керек. Андыктан жаңы болжо табуу зарыл. Эртерээк кеде жырафтар дарыяга баруу үчүн калың акациядан түздүккө чыгып калат. Алар суу ичип жатканда алсыз, бирок сууга көпкө эңкейе бербейт. Алар абдан кыжалактанууда. Бул улдуксон жандык абдан күчтүү. Ошондуктан ага кол салуу бул тобокелчилик. Анын чарчы сантиметр соккусу 140 кг күчкө барабар. Арстандар үзгүлтүксүз тамактануусу керек, болбосо өлүп калат. Ошондуктан прайд кайгыда. Жырафтар аз убакытка келген. Ханышада кыйын тандоо турат. Ачарчылыкта жашоо өткөзүү же прайдта ырайымсыздыктан алып кетүү. Жырафтын изинен түштү.
Балким бул алардын келечегине жалгыз мүмкүнчүлүгүдүр. Балким бул олжо алардын келечеги үчүн жалгыз мүмкүнчүлүктүр. Алар катаал түздүктү көздөй, жирафтын артынан түшүүгө аргасыз. Жираф чыгышты көздөй бет алды, бирок каяка токтоору белгисиз. Прайд бөлөкөйгө эс алууну чечти. Алар мындай жол үчүн эмне деген баалуу күч кубатын жумшады. Эгер алар жакын арада жирафты табышпаса, өлүмгө дуушар болот. Алар бирөө өйдөдөн көз салууда. Жираф жанында эле. Ошентип акыры картаң ургаачы данышман арыстаны аларды туура багытка алып келипти. Жираф чоң арстанга салыштырмалуу 8 эсе оор. Тен арстандар жирафтын балдарына көз салды. Арстандар тымызын жашынууда, бирок аларды өйдөдөн чоң жирафтар өйдөдөн көз салып турат. Жирафтар чачырап чуркашты. Арстандар үчүн ката кетүүгө жол жок. Алар бирге аңчылык кылат. Башка жырткычтардай эле алар чыдамкай жана өжөр келет. Чыдабаган бир сергек жирафынын карды ачып кетти. Арстан эркегинин бири этияттык менен ага жакындоду. Ургаачсы да ээрчип жөнөдү.
Бул жираф абдан көлөмдүү. Арстандар өзүнө ылайыктуу олжону таба алмак эмес. Жафтарга аңчылык кылгандардан жалгызы бул картаң ургаач арстаны. Эми ал бардыгына үлгү көрсөтүүсү керек. Ханыша толугу менен берилди. Өттөй саваннада тынчтык өкүм сүрдү. Ханыша Прайдга эң керектүү нерсени алып берди. Жарадар болгонуна карабастан, курмандыкты толук өлтүрдү. Олжо ага кымбат баага турду. Жираф акыркы демин жутар менен майрам башталды. Бул олжо Прайд үчүн көп күнгө азык болуп берет. Майтарылбас ханышасы Прайдтын оор мезгилден өтүүсүнө чоң жардам берди. Бирок арстандар бул жерде көпкө калышпайт. Анткени дарыянын жеби алардын ата-бабасынан калган мекени. Алар ошол аймакты жетектөө укугун кайра алуусу керек. Дарыя жээгине кайтып келе жатып, арстандар өтө сак болот. Анткени ал жакка башка прайд отурукташып калуусу ыктымал. Карыган ханыша ал жактан арстандарды жолуктурбайт. Тагырагы буйволдор кайтып келиптер. Эмне проектта кайрадан мол түшүм. Бирок ургаач арстандар эс алууга эч мүмкүн эмес экенин түшүнөт. Мейли ал ханыша ургаачысы картаң болсо да, бул аймактын эң негизги жырткычы. Эгер олжо бар болсо, демек Прайд аң болсо керек. Программа Азия ТВ каналынан кыргызчага которолду. Тексти окуп которгон Зинаида Алмасбекова.